Кыргыздан чыккан чыгаан инсан деп өзгөчө ислам тарыхында, ислам ааламында ал мужаддид деп коет. 100 жылда бир динди жаңылап, жаңы метод менен динди исламга жетелеп кете турган, тартып кете турган аалымдар чыгат. Чындыгында биз мына ушул силердин Жалал Абадтыгыңыздар менин устазым, Алла рахматына алып, кабырын нурдуу кылсын, шейх Чубак ажы тууралуу ислам ааламында устаздар, молдолор ушинтип айтат: 100 жылда, жанакы хадисте айтылган, 100 жылда бир исламды жеңил метод менен, оңой метод менен элдин баардыгын динге сүзүрөп кете турган өзгөчө сыпатка, өзгөчө илимге ээ болгон аалым эле деп. Бүгүн мына ошол инсанды мобу Көк Жаңгакта эскерүү кече болуп, хатмы Куран окулуп атат. Иншалла, биз да азыр намазда дуа кылабыз. Айтайын дегеним, мына ошондой биздин мамлекетке, дин үчүн салым кошкон инсандар да бул дүйнө менен өтүп кетти. Аллахтын астында баардыгыбыз бирдей экенбиз. Аллах Таала керек болсо, мен го Чубак ажыны мисал бердим. Аллах Таала Куранда: «Эй, Мухаммад, сен эм өлөсүң, алар эм өлөт», — дейт.